Экинчи бир чоң маселе бул бүгүнкү күндөгү дагы деле ошо өкмөттүн токтому кабыл алынган жанагы закон тишины деп коет, жанагы саат 10дон кийин, кечки саат 10дон кийин тойлордун баары токтош керек экен, туурабы? Тойлордун, баягы оюн зооктордун, жанагы түнкү клубтардын баардыгы иш жумушун токтотуш керек. Элге эртең мененки таңкы саат 7ге чейин тынчтыкты бериш керек деген бизде токтом кабыл алганбыз. Бирок ал дагы аткарылбай атыптыр. Урматтуу жергиликтүү бийлик органдарынын жетекчилери, бир дагы жерде саат 10дон кийин баардык тойлор токтош керек, оюн зооктор токтош керек, түнкү клубтар токтош керек, кафе, ресторандар ишин токтотуш керек түнкү саат 10дон кийин. Эгерде кимдир бирөө кайсыл бир ошол ресторандардын оюн зоок өткүзгөн же болбосо жанагы тойлорду өткүзгөндөрдү ушул тартипке баш ийбей турган болсо, анда светтерин өчүрүп койгула.